Баткендин өрүп окшойт э? Студенти болуп, кийин анан жолдошу болуп калган. Жаңы келген кыздарга көп балдар ашык болуп калат. Ошо айткан Баткен кыз деп айтсам биринчи калыс турбайбы вообще эле. Красавица айылың бар турбайбы? Билем эч ага красавица. Мисалы үчүн өрүп быйыл дефицит болуп Күтүп жүргөсүн. Эми башка кыздарга сүйлөп койсо, ал мени тартып кала берчү. жаныбызда магазинде салаттарды жасап, булочкалар жасап көрөбүз да келечи. Баткен тараптан келип турбайбы бул кайынжурт тараптан? Кол узап келип башка коюп жемтип бетиге эме кылып. Чубак ажы айткан негизи, бир үйдө 2 ай жашабаш керек депчи. Бул чакан мамлекет демекчи, дагы бир сонун үй бүлөгө келип жаткан чагыбыз. Бул көрүп жатканыңыз Соло ТВ каналы. Сиздер менен Таңнуру Молоева. Бүгүн таттуу төгөйлөр менен биргеликте маек куруп, алардын жасап жаткан эмгектерин жана дагы өзгөчө батончиктер тууралуу кеп кылабыз. Бүгүн биздин өзгөчө сонун коногубуз Азат байке жана Саадагүл жеңебиз, э? Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Азат байке, мынакей атайын келдик. Келгенибиздин максаты сиздердин ынтымактуу, үлгүлүү үй бүлө экениңиздерди элге көрсөтүү, үй бүлөнүн куралышы тууралуу алгач сурайлы. Албетте, үй бүлөнүн куралышы негизи ар бир үй бүлө бул чакан мамлекет деп коет. Ошого биздин чакан мамлекетибиз 2019-жылы 19-сентябрда куралган. Атайын ушундай датаны тандап алып, 19.09-2019 депчи. Ошондон бери түтүн булатып жашап келатабыз. Азат байке, атайын өзгөчө датаны тандапсыз. Романтиктердин катарын толуктайт окшойсуз. Эми андай жагым деле бар, романтик ката кээде ушундай болуп калам. Өзүңүздөр тууралуу кыскача маалымат бере кетсеңиздер. Мен болсо Скөл областынан болом, Скөл областынын Түп районунан. 6 жашка чейин ошо көлдө чоңойгом. 6 жаштан Бишкек шаарына келип, мектеп атайын мектепте окуп, көз азиздер үчүн 11-класска чейин окугам аякта. Анан кайра көлгө кетип, Каракол шаарында Касым Тыныстанов атындагы университетте 5 жыл окугам, жогорку билим алып. Жогорку билим алгандан кийин кайра Бишкек шаарына келип, атайын көз азиздер үчүн курс окуп, өз алдынча жашоого. Андан кийин ошо ишкерлик менен, спорт менен машыгып, азыр жүрөбүз. Жеңеңизди сурайлычы, жеңеңиз эмне эле кайсы жакта аяктагансыз, кайсы жактын ак кусу болосуз? Мен болсо Баткен областына караштуу Сүлүктүү шаарынан болом. Кадимки балдар кыздардай болуп эле 11-классты кадимки эле мектепте, орто мектепте окуп бүтүргөм. Ошо эме университетке окуй албай калгам. Ошол зрениямды 6-7 класста байкап калып, кийин ошодон кийин мындай леченияга барып ошентип эле анан 2018-жылы ушундай атайын көз азиздердин тренинги бар экен, өз алдынча жашоону үйрөткөн. Ошолорду атам телевизордон рекламадан көрүп калып, ошол жака келген. А сиздики буга чейин көзүңүз жакшы эле көрчү, мектепте окуп жүргөндө? Ооба, жакшы эле көр. Канча жыл болду такыр көрбөй калганына? Ал 2018-ге чейин жакшы эле болгон, кийин анан төрөгөндөн кийин дагы кичине түшүп кеткен. Анан Ысык көл менен Баткенди кантип биригип калды? Сиз Баткенде болсоңуз, сиз Ысык көлдө болсоңуз. Ошо 2018-жылы ошол тренингге келгемде атабыз болсо ошол жакта сабак өткөн. Көз азиздергечи компьютер сабагынан. Сиздерге? Ооба. Агайыңыз? Студенти болуп, кийин анан жолдошу болуп калган.
Азат байке, кепти сизден сурайынчы сөздү. Студент кыздарыңызга кантип ашык болуп калдыңыз? Эмнесин бааладыңыз? Негизи студент кыздар көп эле болгон буга чейин. Мен 2016-тан бери иштейм. Кыргыз Азиздер Федерациясында. Аякта көп эле студент кыздар бар болчу, бирок Мени күтүп жүргөнсүн. ошо күтүп жүргөм атайын. Жүрүү келет. 2018-жылы азыркы жубайым келип калган. Бирок анда кадимкидей эле студенттердей болуп, ошондой эле кабыл алып аткан биринчи. Анан кийин байкап ошо тарбиясы, өзүнүн аракетчилдиги, анан тыкаан өзүнө оокаттар мындай үй тиричилигине тың ошолорун байкап калдым. Ошону байкап калгандан кийин ошо жактырып калдым да. Жеңем, мынакей Азат байкени агайыңыз болгондон агайдан баягы коркуп жүрөсүң да, көп ашыкча сүйлөй албай. Анан баягы сезимдерин айтканда кандай ойлор кетти сизде? Мен кандай десем? Биринчи ким тараптан сунуш болду? Албетте мырзалар тараптан болуш керек, Азат байке. Жок, андай эмес. Бул жактатыр. Ошол мындай тренингке биринчи келгенимде мындай мурдаттан мындай оор басырыктуу балдар жакчу да. Анан мындай ошондой сапаттары бар мындай байкалган да. Кийин ошол акырында аңдып баштаган. Өзүңүзбү? Анан? Жок, эми мындай кыздар бар болчу, анан ошол компьютерден өткөн сабак, ошол компьютер сабагынан өткөн агай мындай жакшы экен деп койсом, бүттү, баарысы жаңы келген кыз мындай жакшы көрүп калыптыр болуп, биринчи мен мындай эми жакшы көргөн мындай эми кандай десем, сезимин билдирген адам катары. Ошондой болуп калган да. Анан Азат байке кандай кабыл алдыңыз? Сиздин кыздар мындай экен деген ойлор болду да? Жок, сезимдерин билгизип деп. Жок, андай деле болгон жок. Просто тиги көп анда негизи ар кандай болот да, жаңы келген кыздарга көп балдар ашык болуп калат. Ошондо балдар биринчи ашык болуп мындай балдар биринчи жакшы көрүп жүрүшкөн. Садагүлдөчү. Анан мага айтышып билген эмес да, мен жакшы көрөт экенимдичи. Достор, биздин катарыбызга дагы Азат байкенин кичинекей кызы дагы кошулду. Мынакей жана майыкты уланталы, биз таанышуу учуруна келгенбиз. Сезимдерди билдирүү, кимис биринчи сезим билгизди деген жерге. Азат байке уланта бериңиз. Ошо ашык болгон балдар көп болчу, андан кийин ошо Садагүл мени жакшы көрөт экен деп сөздөр тарап кеткенден кийин ошо баары тең эметип калышты. Азат байке, сиз сүйлөшөт турбайсызбы депчи. Балдарга сүйлөшпөйм эчтеке, сүйлөшө берле десем, бар болбой эле. Мындай кайра сүйлөшүп эме болбой калышты, аракет кылбайчы. Ошо анан кийин бирок биз сүйлөшүп баштаганда сабак тренинг учурунда сүйлөшкөн жокпуз. Себеби аякта мындай тор эмес болуп калат да, мындай агайым менен студент болсочу. Андан кийин тренинг бүткөндөн кийин бул биякта иштеп жүргөн, Папа Джонс пиццериясында. Ошол жерде иштеп жүргөндө анан сүйлөшүп баштаганбыз да. Канча жыл сүйлөштүңүздөр? 1 жылдай болду го. 1 жыл. 1 жыл ичинде деле жеңе мындай таарынышып кеткен учурлар болдубу? Таарынышып кеткен учурлар болду. Көбүнчө эмнеден чыкчу эле? Эми башка кыздарга сүйлөп койсо, мен тартып кала берчүмүн. Мынакей турмуш курабыз деп сунуш киргизгенде үйдөлөр каршы чыккан жокпу? Бизде барго тиги Баткен менен Баткен башка жакта, Ысык көл башка жакта дегенчи. Эки жактын салттары башка деп үйдөлөр каршы чыккан жокпу жеңе? Жок, каршы болгон жок. Ошол үйдөгүлөргө айтып көрсөм, мындай бири-бириң жактырсаң, анан мындай турмуш оюнчук эмес да, эртең мындай кыйын эмелер келсе, мындай таштап койбойсуңарбы, бири-бириңерди түшүнсөңөр, биз каршы эмеспиз деген. Азат байке, сиздикичи? Көл жак баягы орусчалаш келишет, көбүнчө.
Бирок биз негизи мурда эле мамам айта берчү, мен биякта жүргөндө. Ош, Жалал Абад, Баткен жактардан эметпей эле өз көл жактардан эле ал депчи. Анан кийин ошо айткан Баткендик кыз деп айтсам биринчи аябай калыс турбайбы вообще эле деп. Канча өтөбүз аяка деп эметип жатышкан, бирок кийин көнүштү. Эгер силер биримге жакшы көрсөңөр эле анда боло берет депчи. Баткенге барып келип, азыр барып келип турасызбы? Ооба, барып келип турабыз. Жакын эле болуп калды. Жакын эле. Кээде самолет менен барып келебиз, кээде машина менен. Самолет менен болгондо жакын болуп калат. Азыркы учурда мынакей сонун кызыңыздар бар экен, анан Азат байке буга чейин дагы бир жерде кезик маек курганда көзүм туаса деп калдыңыз, э? Ооба. Анан жеңебиздин багы жүзүн кандай элестетесиз? Жүзүн кадимкидей эле сыйпалап уже бүт баарын изучать этип алгам да. Кандай экен деп. Аябай красавица, элдин баары эле красавица алың бар турбай дейт. Билем эч эле красавица экен. Жеңе сизчи? Ошол мен тренинге келгенде кичине мындай байкалчу. Ошол элестер менен эле. Анан көпчүлүккө баягы кызык боло берсе керек, эки тең да ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген болсо, бир үй бүлө куруп, өздөрүнчө жашап атса, жашоосу кандай болот депчи. Ооба, көп эле ойлой берет ошентип. Негизи кантип жашайсыңар? Даже мыякта бир магазин бар. Биздин биякта негизи эки магазин бар да биздин жаныбыздачы. Бирөөсү го билет. Постоянно мен барып ошол жака көп эле ошол жактан алам да бир нерселердичи. А экинчисинен анда-санда деле барабыз. Анан ал жакшы билбейт. Өткөндө келинчегим барса айтып турган. Жолдошуң бияктан картошка бир нерселерди алып кетет, анан ошондон сен эптеп тамак жасайсың депчи. Анан күлүп атканбыз, эптеп деп эле нормально жасайбыз депчи. Даже биз могу жакын жаныбызда магазинге салаттарды жасап, булочкалар жасап өткөрөбүз да кедечи. Өткөрүп жүргөнбүз да. Биз салат өткөндө бир жолу салат жасаганбыз. Ошондо уже билинчиктер жасап өткөрдүк. Аябай жакшы өтүп атты да. Элдер уже мындай качественный кылып жасайбыз да. Ооба. Ошого элдер постоянно алып эметип атышкан да. Мисалы үчүн кызыңыз кичинекей кезинде жаңы төрөлгөндөн кийин каралашып бирөө жарым сиздер менен чогуу жашадыбычы? Ооба, төрөлгөндөн кийин эле бул жакта 20 күндөй болуп, анан Баткенге кеттик. Үйүңүзгө барып жыргап жүргөнүз 40 күн. 2 айдай ошол жакта жүрүп, кайра күздө келип, кайра кыштаганы кайра кетип, ошентип эле. Азыр кызыңызды мисалы үчүн майда чөтөсүн баарын эле өзүңүздөр эле кыласыздар. Ооба. Үйрөнүп калды кызыңыз эле. Чоңойгондо бала башкача мындай сезимтал болуп калат дейт го, э? Уже мындай үйрөнүп калгандай, мындай башка бир нерсе кийсе, же мындай бир эме кылса, кол уздап келип мынтип башка коюп, же мынтип бетиге эме кылып, өзү уже байкалып калды да. Мынакей Азатбек негизи эле үй бүлөнүн бекем болуш үчүн эмнелер керек болот экен? Анткени өзүңүз көрүп атасыз, угуп атасыз, эрте үйлөнүп эле анан эрте эле эки жолго түшүп кетип атышат да, жаштар айрыкча. Ой, үй бүлөнүн бекем болуш үчүн бул негизи эркек көбүрөөк сабырдуу болуш керек деп ойлойм. Себеби аялдардын мындай характери ар кандай болот. Погода. Погодадай болупчу. Кээде ачылып, кээде бүркөлүп. Ошондо эркек мындай сабырдуу болуп, чыдап коюш керек да. Себеби пайгамбарыбыздын дагы ушундай болгон да. Элдер мисалы кээ бир эркектер даттанып келишкен да пайгамбарыбызгачы. Ушундай болду да аялдарыбыз депчи. Деп келсе, анан пайгамбарыбыз айткан: "Менин аялым андан дагы мындай эркерээк депчи." Деп айтса, тигилер таң калышып, пайгамбардын аялы андай болуп атса, анда биздин аялы жөн эле жолдо калып турбайбы? Анда сабыр кылыш керек значит депчи. Ошон үчүн сабыр кылып койсо эле уже жакшы болуп калат да. Мындай чубак ажы айткан негизи, бир үйдө эки аял жашабаш керек депчи. Ошон үчүн биз дагы аялдардай болуп калбашыбыз керек да. Эркектерчи. Ошо менен эле үй бүлө сакталат да. Так мындай азыр көбүнчө аялдар бир нерсе тарынып же бир нерсе болуп калса, эркектер дагы ошого
чогуу сөз айтышып урушуп ошондой болуп кеткенден эле болуп кетти да, ажырашууларчы. Сиздерде эле мындай тартынышуу болуп калабы кээде үйдө? Кимиңиздер баягы биринчи кечирим сурайсыздар, кимиңиздер сабырдуулардын катарын толуктайсыздар? Атабыз мындай сабырдуураак. Мен деп баштайм. Кээде мен биринчи сөз баштап калам, кээде атабыз биринчи сөз баштап калат. Айырмачылык канча, жаш айырмачылык? 3 жаш, Анан Азатбек, буйрукса мынакей азыр өзүңүздөр айткандай эле тамак аш жасап, анан эң пайдалуу батончиктер жасап баштадыңыздар. Алдыда кандай пландар бар? Анан бул жашап аткан, азыркы учурда отурган имаратты өзүңүздөрдүкүбү? Үй? Негизи бул жашап аткан азыр батир. Анан ошо алдыда ушундай чоңураак үй алып, квартира чоң, чтобы коноктор келгенде баары тең кенен баткыдай болчу. Анан бизнести чоңойтуп, башка адамдарды дагы жумуш менен камсыз кылып, башкаларга дагы көбүрөөк үлгү болсок деген оюбуз бар да, ниетибиз. Азыр жеңеңиз үйдө эле, бала менен? Ооба. Эмне менен алектенгиңиз келет жеңе да кошумча? Кандай бир мүмкүнчүлүктөр болсо дейсиз? Буга чейин эмне менен иштечиңиз эле? Турмушка чыга электе. Ошо мен мурда кадимки мектепте окуп жүргөндө кичинекей балдарга би кружоодон өтчүмүн. Анан ошо бул жака келгенден кийин пиццерияда иштеп калдым. Андан кийин аякта аз эле иштегенден кийин ошо атабыз иштеген тренингке кайра өзүм студенттерге сабак берип калдым. Үй жыйнап, тамак жасап, үйдө кандай жумуштар болсо ошолорду мындай көзү көрбөгөндөргө үйрөтүп, көз азиздерге үйрөтүп. Достор, биз жана мактап жаткан батончиктер колубузда дал ушул рахмат деп аталган бул кум шекерсиз сонун даамдуу, эң таасирдүү, пайдалуу батончиктер. Ушулар тууралуу, жасалышы тууралуу азыр Азатбек акебизден кененирээк сурайлы. Идеянын келиши кандай болуп бул идея келип калды? Ошо идея 2019-жылы жеткен мага негизи. Бул идея, батончик жасаш идеясы бул Гүлназ деген эже бар. Гүлназ Жүзбаева, ошол эженики. Андан кийин өзүмкү да кошулган, себеби мен триатлон спорт менен машыгып жүргөм ошол жактачы. Ошондо көп батончиктерди көргөм, чет өлкөдөн келген. Алардын баасы өтө кымбат. Анан чет өлкөдөн келген болуп мындай өзүбүздүкүнөн ошондой ойлонгом, өзүбүздүкү да ушундай жокпу депчи спортсмендергечи. Анан башка элдерге деле пайдалуу болот экен деп ойлонуп, анан ошо Гүлназ эжеден сурап, ушул идеяны ишке ашыра берейин деп сурасам макул деген. Ошондон баштап ишке ашырып баштагам. Элдер кандай кызыгып атышат? Мисалы үчүн азыр астыбызда 30 чакты даяр батончиктер турат, Элдер негизи бир жеп көргөн адам кайра эле жегиси келе берет. Бирок реклама кичине азыраак болгондуктан көп элдерге жетпей атат да. Атак мындай биздин дүкөндөрдө азыр бир 3 дүкөн менен иштешебиз. Аларды атайын ошо эко продукт саткандар да. Айыл азыгы мисалы үчүн ошондой эмелерчи. Аяктарды башында 10-15тен эле сурап мындай заказ берип ачкан. Азыр уже 50-60 уже элдердин саны көбөйүп атат да аяктачы. Анан дагы реклама керек, азыр бизге ошо рекламаны жакшыртсак элдерге көбүрөөк жетет го дейм. Жаша. Буга көбүнчө эмнелер кошулат? Бул жакта азыктар бар, Бизде бу жакта азыр
алып келгенбиз азыктарды. Буларды жууш биринчи тазалап, анан жуйбуз. Биякта азыр мейиз. Биякта болсо жер жаңгак. Буларды таразага да тартабыз азырчы. Бул канчадан кошулат, мисалы үчүн бир батончикке граммы канча? Бир батончик негизи 45-50 грамм болот да. Плюс-минус. Кичине 5 граммдай бар да, плюс-минус. Ичине мейиз, жер жаңгак. Мейиз, жер жаңгак, чернослив, анан бадам, бал кошулат. Анан 2 түрү бар да негизи. Дагы башка бир түрү бар, ал аякта жаңгак. Бул башкача түрү, Бир түрүндө жаңгак, өрүк, финик ошолор кошулат да. Буларды алып атканда деле жакшысын тандап аласыздар да, кадимгидей эле. Эң высший сортунан алам да негизи менчи. Арзандан албайм. Арзандан алсам кирилери көп чыга берет, анан качестволор деле начар да. Өзүн актайбы анан сатканда, мисалы үчүн 5-6, 10 чакты батончик сатсаң, онун 500 сом болот, 500 сомго ушул кеткен продуктусун актайбы? Актайт, бирок азыр кичине анча актабай бартат, ошон үчүн баасын көтөрөйүн деген ой бар болуп атат. Себеби бул баа 2019-дан бери келаткан да. Бирок андан бери 3 жыл өткөн да. 3 жыл өтүп, быйыл уже 2 эсе кымбаттап кетти да продуктларчы. Мисалы үчүн өрүк быйыл дефицит болуп, мурун 250 сомго алсам, жакшы сортунчу. Азыр 700 сомго чыгып кеткен да. Ошон үчүн азыр да бир аз. Баткен тараптан келип турбайбы бул, Кайынжыр тараптан? Жок, эми аяктан келгенде деле, аякта деле кымбат да. Эң көп тазаланган ушу жаңгак да. Убакыты көп алган. Баарын бирден тазалап чыгыш керек. Сырттарын. 1 килограммга 2 саат болот. Азыр биз канча батончик жасаганга даярдап атабыз? Азыр 2-3 эле батончик 2-3 эле. болот го. Негизи эле жасалышы канча убакытта талап кылат? Бир батончиктин даяр болушу башталышынан аягына чейин. Бир батончиктин билбейм, бирок биз бир жасаганда 50-60 жасайбыз да. Ошону 10-15 саат кетет да. 15 саат. Себеби аны кургатыш керек, анан кайра духовкага тазалагандарга убакыт кетет, кургатканга, аны формалаганга, анан упаковкаланганга. Майда жумуштар да негизи. Азыр буларды тартабыз таразага. Вес 2,1,0 грамм. Ушундай айтып турат да. Ошентип салмактарын эсептеп алгандан кийин, мындан кийинки жүрүш кандай болот? Биз азыр жасаганга убакыт тарап болгондуктан жөн сурап алалы, тартып алабыз. Таразага тартып, буларды Вес 2,7,9 граммы. өткөндөн кийин кургатабыз кайра. Вес Кургаткандан кийин мясорубкадан чыгарабыз биринчи. Мясорубкадан чыгарып, анан общий баарын аралаштыргандан кийин анан формага келтиребиз. Формага келтирип, анан Кайра духовкага салып. кайра духовкага салып, кайра бир аз туруш керек да. Муну кайра алып, кайра салып деле убактын баары кетет экен да, жеңе. Ошол 15-16 саат кетип. Анда мынакей буюрса дал ушул батончиктерди дагы биз жалпы элге айтабыз. Сиздер дагы ден соолугуңуздар чың болсун десе, анда дал ушул батончиктерди алып жесеңиздер болот. Уруксат берсеңиз мен деле бирөөсүн ачып көрсөтпөйүнбү? Сон сиздер да алыңыздар дейли, ана Азат эке келиңиз. Жалпы биздин 300 катталуучуга, 300 миң катталуучулардан бирден алгыла деп сунуштайлы. Албетте, Соло ТВ каналынын бардык катталуучуларына жана алардын тааныштарына баарын айтам. Көрүүчүлөргө ушул батончиктерден алып жеңиздер. Мисалы үчүн бул эмнеге пайда десе, бул жерде абдан пайдалуу азыктар кошулган. Ич агарынды тазалайт. Андан кийин
иммунитетти көтөрөт, гемоглобинди көтөрөт. Анан мисалы бир кээде адамдар акчасы бар эле мындай шаурмага акчасы бар болуп калат да. Шаурма негизи 130 сом, 150 сом да. А бирок батончик 60 сомдон алгасы, кымбат го дейт да сразучу. Бирок бул шаурмага караганда өтө эле пайдалуу. Бир жеп алса уже кечке чейин мындай ток жүрө берет да. Жеге, келиңиз анда жалпы биздин сүйүктүү көрүүчүлөрүбүзгө жакшы каалоо тилектерди айталы. Анткени март айы бул албетте майрамдардын айы. Келиңиз жалпы Соло ТВ каналы. Ошо барыңыздарды бүгүнкү кирип келген жаз майрамыңыздар менен куттуктайм. Ар дайым жаздай ачылып, бири-бириңиздерге сүйүү тартуулап жүрө бериңиздер демекчимин. Жалпыңыздарга бекем сүйүү каалайбыз. Албетте өлкөбүздө тынчтык болсун. Ал эми сиздерге ийгилик. Буюрса кийинкиде ай таңдыры коё турчу, мен азыр кадрларыман бошоп айтам дегенге жетип калалы. Ооба, буюрса. Аны мени унутуп калбаңыздар. Албетте чакырып турабыз. Ооба, сөзсүз түрдө. Дал ушул Соло ТВ каналы бул албетте колумдан келет долбоору. Дагы да болсо биз ишибизди улантабыз. Ал эми сиздердин кызматыңыздарда Таңнуру Молоева. Көрүшкөнчө дейли.